Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, амансыңарбы? Бүгүн ушинтип Тосколго келдик. Тосколдо ушундай болгон Жаныбек аканын аты сатууга коюлуп атат. Анда эмесе, Жаныбек аканын өзүнөн баардык маалыматты алайлы, достор. Каналда калып, лайктан басып, ушу каналды колдоп турабыз, а. Ассалому алейкум, Жаныбек ака. Алейкум салам. Кандайсыз, тынчсызбы? Е. Амансызбы? Өзү. Саламат. Тынч. Жаныбек ака, бул ат боюнча маалыматты берели анда. Бул породасы кандай, жашы кандай? Породасы өзүбүз эле ушу кыргыз жылкы, карабайыр да. Анан жашы 2 асы азыр. Азыр 2 асы. Жазга 3 асы. Ошондо канча жаш болуп калат? 5 жашта азыр. Азыр Мынакей. 5 жашта. Күчүндө экен да, Жаныбек ака. Азыр эми ат жакшы, жеңил. Мындай оң солго бирдей бурулат, азыр гамасы жок. Мынакей, достор, гамашы жок дейт. Бирок менден мурдагы адам деле улакка салып көрбөптүр, мен деле салып көрбөдүм. Сиз бул атты алдыңыз, а? Ооба, мен алып, эми чынын айтканда, Жантөрө, ичине тирилик. Ошо бизде. Жаныбек ака, эми сиз көп жылдардан бери жылкыдасыз да, жылкы кармайсыз. Ооба. Негизи эле аттын эмнесине карап аласыз мындай? Аттын бычымына, сынына карап, анан ушу буту колуна карап. Казыктарына тең, а? Негизи мүчөсү жакшы болуш керек. Ооба, ошонусуна карап. Мынакей, достор. 5 асы дедиңиз, а? Жок? 5 жаш. 5 жаш деди. Сорусу бөлүнүп турат экен, достор. Улакка салынган эмес, а? Жок. Менде мурдагы эгеси деле салбаптыр, менде де салбаптыр. Мынакей. Эми бизде тирилик да эми. Бала чака кичине багабыз эми. Жаныбек ака, бул малга эле минилип жүргөн убак экен да азыр, а, анда? Ошо мендеги мурдагы эгеси Баяман деген бала малга эле эмиптир. Анан ал сатып аткан экен, алдым да. Эми ушу 20 күн болду. Эми кичине карап оңдодум да, багып. Мынакей, достор. Бир ай болду элек да. Негизи азыркы учурда ушул айылдын эле аты экен да, бул, а? Ооба, ушу айылдан эле. Жанагы жакшы ат айылдан чыкпайт дейт го. Ушу айылдын аты. Жаныбек ака, бунун баасы кандай болот? Жөндү эле болобу? Жөндү эле. 220 миң. 220 миң сом, а? Кеми бар, жакшы эле. Мына кеми дагы бар экен, жакшы эле. Жаныбек ака, бул эми 20 күндөн бери үйдө дедиңиз, бул ден соолугу кандай? Путу, колу, жеп ичиши? Баардыгы жакшы. Ушу жогору Эрмендиге апарып, кичине аркандап коюп, көчөт эктик. Ушака эле эмилип атыптыр. Бар жогу жакшы. Ушу 5-6 күн болду, туруп калды. Мына баягы сенден агам ат келгенден бери турат. Мынакей. Достор, негизи улакка деле бирер жума бастырып чапса болгудай экен. Мындай формасы жайында экен, мындай семиз эмес, фигуралары жакшы экен. Мынакей, жакындан көргөзөлү. Мына кабак башы, көкүрөк, буттары, мындай буттарында эч кандай травмасы жок экен, шишиги жок экен. Дээрлик улакка такыр салынган ат эмес экен. Эми ким алса, буюрса, буягын салып тарбиялап көрөсүңөр. Жаныбек ака, номерди айтыңчы. 778 менен 56 13 18. Мынакей. WhatsApp'та ушунда. WhatsApp дагы ушунда экен. Атты көрүп атасыңар. Эми али алдансаң да жашка алдан дейт го, мен эми жаш ат алам да. Мынакей, Алла ыраазы болсун. Азыктары баары жакшы экен. Бою бир 60 бар да. Ооба. 1.60ты чамалайт экен, достор, бою. Мына. Адрес Тосколдо. Ноокен районуна караштуу Тоскол атада турат, достор. Мына, Тора. Ушу. Номерге чаласыздар, сооданы кыласыздар. Буюрса, ушул атты чабып маза кыласыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.